Мамабыз базар кыдырып кетти, биз болсо отурабыз. Уктап калды бул братымчы. Жана акыркы кефирди ичпей эле кой десем, болбой койду да, ошол алып кетти да, короче. Бияк болсо кетти базарда. Бир бошончу, давай дедим, каалаганыңы ал дедим, мен баланы карап отуруп турайын, давай дедим. Кетти чуркаган бою. Эми таппайм го, бир 2 саатка таппайм го алдын ала. Азыр братым экөөбүз ошондой, достор. Бул жака келгенден бери 2 күн отелден чыкпай жатып, бүгүн кечки Шарм эль Шейхти кыдыралы деп чыгып калдык да. Мынакей, Шарм эль Шейхтин кечки романтикасы. Hi деп коет, англисче, как будто жакшы билген кишидейчи. Hi, деп кыска нуска сүйлөп, көпкө сүйлөшкүм келбегендей. Азыр негизи бир нерсе айтайынбы, биз кышында келип алып турбуз да бул жергечи. Азыр кыш экен. Ушул кезде биз могу менен жүрөбүз, бирок күндүз бассейнге түшсө болот. Уже түшүп баштадык кечээ, бүгүн түшүп баштадык да бассейнге. Ошон үчүн азыр келем деп атсаңыздар, пока жөн эле кое турат экенсиздер да, кыш экен бияк. Биз менен чогуу Алмаз да келген. «Жигиттин гүлү» киносунун тасмасынан кийин эс алып келейин. Алмаз, кандай, жакшы элесиңби? Алмаз, басей, кеттик. Алмаз, Алмаз дейм, бас, жүр. Ай, кеттик эми, басым эле, эмне кыласың? Молодец, Алмаз, ушинтсең, бас, кеттик, жүр. Эмне кыласың калганда эми? Ошол эми, курсагың тойсо, чыгалы, кетели. Ооба, жүр. انا لسه بعت يا ابني 1000. А, келатат тигинде, тигинде келатат. Чыкты базардан. Кана, ушул эле пакетти. Өзүм ушул эле акча, аз эле акча бердим го. Кандай аз эле акча бердиң? Ооба, ушул эле пакет болду. Ушул эле келип калдыбы? Эмне алдың? Финики, дары алдым. Дары. 30дан ашкандын белгиси дейт муну. Толтуруп дары алдым.